Қытайдың Қазақстандағы елшісі наразылықтардың артында қайсы бір күштер тұрады деп білдірді. Қазақстандың бірнеше шаһарында Қытай заводтарының құрылышына қарсы наразылық акциялар уланып жатады. Мындан 20 жыл мурда, 99-чу жылдын сентябрында террорчылар Орусияның бірнеше шаһарында, аны ішінде Москвадағы турак үйлерді жардырышқан. Саламатсыздар, вы дүйнөдө жана чөркөмдө болгон соңку окуялар менен Прагадагы студиядан Айнура Жакшыгызы тааныштырат. Кытайдын Нур-Султандагы элчиси нааразылыктардын артында кайсы бир күчтөр турат деп деген билдирүү таратты. Бир нече күндөн бери Казакстанда Кытай заводторунун курулушуна каршы нааразылык акциялар уланып жатат. Жаңы Өзөн шаарынын тургундары ушундай талап менен мэриянын алдына 4 күн катар менен чогулду. Алар президент Касым Жомарт Токаевди кийинки жумада Бейжин сапарынан баш тартууга чакырып жатышат. Жаңы Өзөндүн тургундарын колдоп башка шаарларда да эл чыгууда. Теманы Зайырбек Бактыбаев улантат. Казахстанда дээрлик 5 күндөн бери Кытай заводторунун салынышына каршы нааразылык акциялары уланууда. Алгач Жаңыөзөн шаарынын тургундары баштаган нааразылык акцияларын ушул жумада Казахстандын Нур-Султан, Алматы, Чимкент, Актөбө шаарларынын жашоочулары да колдоп, калаа борборлоруна жыйналды. Алар Кытай заводторунун курулушуна тыюу салынсын, Кытайдын саясий жана экономикалык экспансиясына жол берилбесин деген талаптарды көтөрүп жатышат. Мына жерде ишкандай алданууга убакыт жок, бизде алданууга болмайды бизде. Инвестиция деген жок. Бул таза Кытайдын мемлекеттин экспансиясы болуп жатыр. Вот сону биз билүүбүз керек. Соган жол бермөөбүз керек. Бизде санаулуу гана күндөр калды. Эгер жылдар эмес, айлар эмес, күндөр калды, бүттү уже. Кытайдан уже баарыбыз зависимый болуп калдык уже. Сондуктан казактар оянуу керек, кай убакка дейин жатабыз. Акыркы кезде Кытай Казакстанда 55 завод куруп жатыптыр деген маалыматтар айтылууда. Расмий Бейжинде казак өкмөтү да өз ара кызматташуу, анын ичинде 50'ден ашык биргелешкен ишкана куруу планы эки тарапка тең пайда алып келерин айтып келет. Кытайдын Казакстандагы элчиси Чан Сео Жаңыөзөн жана башка шаарлардагы акциялар тууралуу пикирин билдирди. Анын айтымында нааразылыктардын артында казак президентинин Кытайга боло турган сапарын үзгүлтүккө учуратууну көздөгөн кайсы бир күчтөр турат. Расмий маалымат боюнча Кытай казак экономикасына инвестиция кылган биринчи 3 өлкөнүн тизмесинде да кирбей калган. Бул тууралуу маалымат бар, ошондуктан Кытай аймакты басып алууну, бул жака элди көчүрүп келүүнү жана башкаларды көздөп жатыптыр деген сөздөрдүн негизи кайда? Бул деген сандырак кеп. Деп айтылат Кытайдын Казакстандагы элчиси Чан Сеонун билдирүүсүндө. Көз карансыз талдоочулардын пикиринде Казакстанда мурда кийин кытайлыктарга каршы маанай дайыма болуп келген. Ал эми бийликтин ири мунай долбоорлорун Кытай компанияларына берүү чечими бул нааразылыктарды күчөтүүдө. Люди не доверяют тому, что делает наше государство, наши чиновники. Эл биздин аткаминерлер жасаган иштерге ишенбейт. Алар Казакстандын кызыкчылыгын эске албастан туруп, келишимдерге кол коюп жатышат деп эсептешет. Негизги шектенүү ушул. Ошол келишимдерди көрсөткүлө. Казакстан андан эмне алат деп сурашат. Анткени биздин жаныбыздагы Кытайга ири карыздар болуп калган Кыргызстан менен Тажикстандын мисалын көрүп жатабыз. А в Таджикистане Китай стал использовать очень опасную методику активного экономического проникновения. Не можешь заплатить долги? Отдавай месторождение. Казахстандагы Кытайдын экономикалык долбоорлоруна каршы нааразылык президент Касым Жомарт Токаев Бейжинге бараарда болуп отурат. Токаев 11-12 сентябрдагы сапарында Кытайдын башчысы Си Цзиньпин менен жолугуп, эки тараптуу кызматташтыкты талкуулайт. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык. Мындан 20 жыл мурда 99-чу жылдын сентябрында террорчулар Орусиянын бир нече шаарында, анын ичинде Москвадагы турак үйлөрдү жардырышканда 307 киши өлгөн, 1700'дөн көбү жарадар болгон. Биринчи болуп Дагестандын Буйнакск шаары бутага алынган. Тергөө кол салууну Кавказдын Ислам институту деп аталган мыйзамсыз топ ишке ашырган деген жыйынтыкка келген. Сөз Элеонора Бешенбек кызында. 1999 жылдын 4 сентябрында кечки саат 9:30 өтүп калганда 5 кабат үйдүн жанында коюлган газ 53 машинасы жаралган. Машинадагы дарбазардын алдына 2700 килограмм жардыруучу зат катылган. Орусиянын коргоо министрлигине караштуу турак жайда ал кезде аскерлердин үй бүлөлөрү жашачу.
Жардыруу жаңырган маалда эркектердин көбү кызматта болгондуктан, негизинен алардын аялдары менен чүрпөлөрү каза табышкан. Курман болгон 64 кишинин 23-ү жашы жете элек балдар болчу. 146 киши түрдүү жараталган. Яхи Мидеев ал күнү жубайынан ажыраган. Уулдары менен кызы аман калышкан. Мы разгружали на складе им русту. Биз кампада жүк кабыл алып жатканбыз. Катуу жардыруунун укканда аскердик өлүктө бир нерсе жардырышса керек деп ойлоп койгонбуз. Прапорщиктердин бирин бар, эмне болгонун карап келчи деп жөнөткөнбүз. Ал кайтып келип, тезирээк кийин, силердин үй жарылды деп айтты. Терактан кийин аскерлердин көбү Буйнакстан көчүп кетишкен. Мурдагы кесиптештеринен айырмаланып Гасан Даниев шаарда калып, жаралган үйгө жакын жерде жашап келатат. Трагедияга 20 мүнөт калганда аялы балдары менен үйдөн чыгып кетишкен экен. Они поставили машину сзади дома, почти на середине. Машинени турак жайдын арты жагына, так ортосуна токтотуп коюшкан. Жардыруудан кийин ал жерде чоң аң пайда болгон. Үйдүн ортосун жерден жулуп кеткен. Плиталар үстүнө жыйылып калган. На середине вырван из земли и сложен по плитам. Тергөөчүлөр теракты Кавказдын Ислам институту мыйзамсыз топ уюштурган деп эсептешет. Буйнакстагы жардырууга байланыштуу 8 киши соттолгон, орусиялык жана эл аралык айрым эксперттер ал окуяларга атайын кызматтардын тиешеси болушу мүмкүн деген версияны айтып келишет. Бирок Буйнакстын жашоочулары мындай божомолго көп ишенишпейт. 20 жыл мурун Буйнакстын артынан дагы 3 турак жай жардыларын эч ким билген эмес. Дагестандан кийин 8 сентябрда баш калаадагы Гурьянов көчөсүндө, 13 сентябрда Каширская шоссесинде үйлөр терактарга дуушар болушкан. 16 сентябрда болсо террорчулар Ростов облусундагы Волгоданск шаарында ушундай эле кара санаттайлыкты уюштурушкан. Берүүбүздү улантабыз. Түркия президенти Режеп Тайип Эрдоган сириялык качкындардын маселеси тууралуу батыш өлкөлөрүнө кайрылды. Ал эгерде Түркиянын Сирия менен чек арасына жакын жерде коопсуз аймак түзүүгө көмөк көрсөтүлбөсө, Европага бараткан мигранттарды ээн эркин кое берерин эскертти. Эрдогандын айткандары боюнча Евробиримдиктин өз жүйөсү бар. Толугураак Кубат Касымбеков айтып берет. Президент Эрдоган 5 сентябрда Анкарада башкаруучу партиянын жыйынында сүйлөп жатып, сириялык качкындардын агымын тескеш үчүн эл аралык коомчулуктун дагы көбүрөөк жардамы керек экенин билдирди. Анын айтымында Түркияда 3 миллион 600 миңден ашуун сириялык качкын башкалкылап жатат. Мындан тышкары түрк шаарларында Ирак менен Ауганстандагы согуштан качкан түмөндөгөн мигранттар бар. Расмий Анкара 8 жылдан бери согуш токтобой жаткан Сириянын Түркия менен чек арасына жакын жерде коопсуз аймак түзүп, ал жакка 1 миллион качкынды жайгаштырууну көздөп келет. Эрдоган батыш өлкөлөрү Анкаранын мындай пландарын ишке ашырууга көмөктөшүүсү зарыл экенин белгилеп, антпесе Түркия Европага жетүүнү көздөгөн мигранттарды токтотпой турганын эскертти. Böyle oldu oldu olmadı. Biz de kapıları açmak zorunda kalırız. Же бул план ишке ашырылышы керек. Же биз эшигибизди ачканга аргасыз болобуз. Же силер көмөк көрсөтөсүңөр, же кечирип койгула. Биз ушуга чейин гана чыдай алабыз. Биз бул түйшүктү өзүбүз жалгыз көтөрө беребизби? Бул үйкү садеже биз ми чекебиз? Сирияда 2011 жылы жарандык согуш башталгандан бери 100 миң деген качкындар Түркиянын чегине жетип, андан ары Грекия өңдүү Европа өлкөлөрүнө кирүүгө аракет кылып келишет. Мындай мигранттардын агымы өзгөчө 2015 жылы күчөп, Европа биримдигинде чоң талкууга жем таштаган. Немис канцлер Ангела Меркельдин 1 миллионго чукул мигрантты кабыл алуу боюнча чечими Германиянын өзүндө ача пикирлерди жаратып, качкындарга каршы маанайдын күч алышына түрткү берген. Натыйжада Еврошаркет 2016 жылы качкындардын толкунун токтотуу тууралуу Түркия менен келишим түзгөн. Ага ылайык Анкара Грекияга өтүнүү көздөгөн мигранттардын агымын чектеп, Брюссель Түркияга кеминде 6 миллиард доллардык жардам көрсөтмөй болгон. Эрдоган өз өлкөсү качкындарга баш айгы 40 миллиард доллар сарптаганын айтып, Европаны убадасын толук аткарбай жатат деп айыптады. Анткени менен Европа биримдиги Түркиянын мындай дооматын негизсиз деп эсептейт. Мисалы, быйыл июль айында Еврокомиссия Түркияга убада кылынган 6 миллиард доллардын 5,6 миллиарды берилип бүткөнүн билдирген. Ошондой эле уюм расмий Анкарага жардам көрсөтүү боюнча милдеттемелерди аткаруу аракети уланып жатканын маалымдаган. Кубат Касымбеков, Азаттык. Ободон кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтыбызда да бар. Дарек Азаттык чекит орг эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. Зимбабвенин мурдагы президенти Африканы оторчулуктан куткаруу кыймылынын лидерлеринин бири диктатор Роберт Мугабе 96 жашында каза болду. Ал Зимбабвени 37 жыл бою башкарган. 80-чи жылы жарандык уруш аяктагандан кийин Мугабе шайлоодо жеңип, көз карандысыздыкты алган Зимбабве өкмөтүн жетектеп 7 жылдан кийин президент болуп шайланган. 2017 жылы ошол кездеги вице-президент Эмерсон Мнангагва кызматтан алынып, анын ордуна Мугабенин 53 жаштагы аялы Грейс дайындалганда
наразылык акциялары тутанып, өлкө кризиске кептелген. Аскердик төңкөрүштүн натыйжасында Мугабе кызматынан кетирилип, үй камагына алынган. Анын режими демократиялык принциптерди сактабайт, экономикалык көйгөйлөрдү чече албайт деп сындалып келген. Өлкө калкынын 90% жумушсуз, жылдык инфляция 2 000 000% жетчү. Америкалык эки жогорку даражалуу конгрессмен президент Дональд Трампты Москвадагы митингтер учурунда адам укуктарынын бузулушуна жол берген адамдарга санкция салууга чакырышты. Өкүлдөр палатасынын тышкы иштер комитетинин төрагасы Элиот Энгел жана Техас штатынын конгресстеги өкүлү Майкл Маккол белгилешкен билдирүүсүндө нааразылык акцияларда көптөгөн демонстранттар токмоктолгонун, кармалганын, түрмөгө салынганын белгилеп, орус бийлигинин аракеттерин агрессия деп аташты. Июлдун ортосунан бери Москва шаардык думасына шайлоого оппозициялык талапкерлерди катыштыруу талабы менен митинг жүрүштөр болуп келатат. Жалпы жонунан 3 000 катышуучу кармалган. 27 июлдагы акция боюнча тергөө комитети массалык башаламандык полициячыларга кол көтөрүү фактылары боюнча кылмыш иш козгогон. Иштин алкагында 16 киши камакка алынып, 5 абакка кесилди. Укук коргоочулар башаламандык болбогонун айтышууда. Германиянын канцлери Ангела Меркель Кытай жетекчилерин Гонконгту Британиядан өткөрүп алып жаткандагы адам укуктарына байланышкан милдеттенмелерин аткарууга, кырдаалды тыш жол менен жөнгө салууга үндөдү. 6 сентябрда Бейжинге 3 күндүк сапар менен барган Меркель адегенде Кытайдын премьер-министри Ли Кэцян кийин президент Си Цзиньпин менен жолугушту. Гонконгтун бийлиги кылмышка шектүүлөрдү Кытайга экстрадициялоого жол ачкан талаштуу мыйзамдын долбоорун 4 сентябрда парламенттен чакыртып алган. Бирок оппозиция буга алымсынбай, өтө эле кеч жасалган кадам деп көшөрүп турат. Гонконгто талаштуу мыйзам долбооруна байланыштуу массалык нааразылык 3 ай мурун башталган. Анда административдик аймактын башчысы Кэри Ламдын кызматтан кетишин да талап кылышкан. Демонстранттар менен полиция бир канча жолу кагылышкан. Бээжин элге от менен ойнобогула деп бир канча жолу эскерткен. Тажикстанда эгемендик күнүн утурлай студенттер майрамдык иш-чараларга кызуу даярданып жаткан маал. Душанбедеги чоң концертке 20 000 мектеп окуучусу менен студенттер да катышмакчы. Бул ири тарыхый окуя, Рогун ГЭС-нин 2-нчи агрегатынын ишке кириши да белгиленет. Куляп шаарында 7 000 киши сахнада тизилип, ошол кылым курулушунун элесин көрсөтөт. Июлдун аягында маданият министри иш-чарага катышууга эч ким мажбурлабайт дегени менен, көпчүлүк окуу жайлар белгилүү сандагы балдар-кыздарды жөнөтүүгө милдеттендирилген. Айрым эксперттер экономикалык кыйын кезеңде казынадан ушунча акча коротуп, оюн зоок уюштуруунун зарылдыгы канча дешет. Баса бийлик майрамдык ушундай концерттерге канча каражат жумшаларын сыр сактайт. Франциянын батышындагы аралда Морис деген короос сотто жеңип алды. Бул ишти француз прессасы. Эле жергесинин эзелтен калган жашоо ыкмасы менен чоң шаарларда калыптанган баалуулуктардын күрөшү деп атады. Бешенби күнү Рошфор-Антер шаарынын соту кошунасынын доосуна карабай Морис күн чыкканда каалаганча кыйкыра алат деп чечти. Шаардан айылга көчүп келген Жан-Луи Бирон короос эрте мененки таттуу уйкумду бузуп жатат деп мындан 2 жыл мурун сотко кайрылган. Менимче шаардан көчүп келген адамдар бакашака кыз учуудан качып, айылдарда жашоо тынчыраак деп бул жерге келишет. Бирок айылдарда тым-тырс боло албайт, бизде табигый добуштар жаңырып турат. Мористин ишине чейин Францияда шаардыктар айылдагы күнүмдүк жашоодогу кадыресе нерсе, мөөрөгөн уйларга, чиркөөдө коңгуроонун үнү катуу жаңырат деп сотко арызданган учурлар болгон. Бирок сот андай доолорду четке каккан. Короос Франциянын улуттук символу, анын сөлөкөтү президент отурган Елисей сарайынын дарбазасына чегилген. Футбол боюнча курама команданын формасына да корооздун сүрөтү түшүрүлгөн. Баса Мористи колдогон каттар анын кожоюндарына Франциянын сыртынан да келип жатты. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, Дарья Язатык Чекеторг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соцтармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык Уналгысы же Азаттык Медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта туруңуздар.